Саламатсыздарбы, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Мына ушул улуу орозо айынын күндөрүндө бүгүн бизде конокто Оймок арт студиясынын жетекчиси Айжан Акылбекова. Эфирден алыстабаңыздар. Саламатсызбы, Айжан айым, биздин студиябызга куш келиптирсиз. Биз сизди бүгүн студияга чакырганыбыздын себеби, биз көбүнчө ошол мусулманчылыкка берилип, жабык кийинип, ошол биздин жабык кийинүү аялдарга бул абдан бир арулук, сулуулук алып келет деген ой пикириңизди көпчүлүктө айтып жүрөсүз. Ошол себептен чакырдык эле. Негизи эле бул аалам, аял, арулук дегенде биз кандай кабыл алсак болот? Анткени бүгүнкү күндө биздин аялдар көбүнчө эле эркектердин жумушун аткарып, аял бул бир арулук, сулуулук экенин деле унутуп калдык окшойт. Ошон үчүн ошол боюнча коомчулук азын улак айтып берсеңиз. Туура айтасыз. Рахмат чакырыңыздар үчүн. Жалпы мусулмандардын кармаган орозосу кабыл болсун. Ыйык Рамазан айынын акыркы эң бир маанилүү 10 күндүгүндө турабыз. Ошол күндөрдөгү дубаларыбызды Аллах таалам кабыл кылсын. Анан сиздин берген сурооңуз эң башында эле абдан сонун суроо болду. Биз ушул аалам, аял, арулук долбоорун баштаганда биз негизи темасына аябай көңүл бурганбыз. Анткени маселен биз элечекти көтөрүп чыгып атабыз, дагы бир улут өзүнүн кийимин көтөрүп чыгат, бирок бул аял затын аруу көргөзгөн кийим кандай кийим дегенде ошол жабык кийим, абратын жапкан кийим көзгө келет экен. Анан ошол кыргыз эл аялы ошентип кийиниш керек эмес, же арабтын эл аялы кийиниш керек эмес, же түрктүк эмес, дүйнө жүзүндөгү аялдар ушундай аруу кийим кийиш керек деген негизде аалам, аял, аруулук деп ошол флешмобту Россия Федерациясынын Москва шаарында өткөрүп келдик. Биринчиден ушу аялдын арулугун таңазаладык. Экинчиден кыргыз элинин аял заты кандай улуу, кандай бийик, аруу аял экендигин таңазаладык дагы. Ошол аял дүйнө жүзүнө, ааламга үлгү көргөзө алат деген бир чакырык таштадык. Жакшы болуп туруп, анткени ошол эле сиздер барып кеткен Москва жергесинде биздин кыргыз аялдарын чоң-чоң жүктөрдү көтөрүп, эртеден кечке базарда отуруп, же болбосо өздөрүнүн да ал жактан бир мына кыргыздар келип эле ушинтип иштеп кетишет, аялдар эле кызмат кылат деген сөздөн бир аз бизди азын улак кылып, ошол жакшы нерсени көрсөтүп келиптирсиздер. Андан кийин бул Оймок арт студиясы кандай максат менен ачылды? Бул студия аркылуу кандай иштерди алып барып жатасыздар? Жалаң эле кийим тигүү, же болбосо бир аялдарга кеп кеңеш берүү жагы да барбы? Оймок арт кийим студиясынын негиздердин башында биз 4-5 жыл ошо коомчулук менен улуттук кийимдерди жайылтуу аркасында иштештик. Бул орчундуу нерселерин айта кетсек, тарыхка кайрылуу деген улуттук кийимдердин заманбап үлгүсүн көргөзгөнбүз, дизайнерлерди чакырып. Анан бул жерде белгилей кетчү нерсе ушул улуттук тарых музейибиздин экспонаттары 19-20 кылымдардагы экспонаттары менен чогуу чыгып ошол элге тартуулаганбыз. Анан ушундай көптөгөн көргөзмөлөрдү уюштурган, долбоорлорду уюштургандын аркасында ушул кийимдерди бир жерден барып көрсөк болот эле, бир дарек болсо болот эле деген элдин суранычынын аркасынан ушул студияны негиздеп койгонбуз. Бул жерде эми биз баягы тигүүчүлөрдөй болуп кийим сатып, анан масштабка иштөө максат эмес болчу. Келген адамдар кийим сатып албаса дагы туура түшүндүрүү, элечекти кайсы жаш куракта кийет, маселен кайсы жашта кеп такыяны киет, белдемчини кимдер киет деген сыяктуу түшүндүрүү иштери менен көбүрөөк алектенебиз. Бирок бул жерде сатуу дагы бар, сатуудан түшкөн акчаны биз кийинки башка долбоорлорубузга каражат катары пайдаланабыз. Андан кийинки бүгүнкү ушул улуу айдын негизги темасы болгон орозо жөнүндө да сөз кыла кетсек, анткени бизде бүгүн мусулмандарда орозо кармаган аялдар абдан көп да. Бул нерсенин эки тарабы бар экен. Мисалы үчүн эркек адамдар булар орозону ушул 12 жашынан баштаппы же 9 жашынан баштаппы, ушу карылыкка жеткенде, эгерде ден соолугу мүмкүнчүлүк берсе кармай берсе болот. Ал эми аялдардын бир учуру бар экен. Аялдар айызы келгенде кармабаш керек экен, бала эмискенде кармабаш керек экен, же болбосо оорулуу күйөөсүн багып атканда кармабаш керек деген бир топ нерселер бар экен. Эмне ошол нерселерди, ошол нерселер убагында
Аялдар кармабай калган учурун биз ушул эле эфирден чуагачдан сураганда бул карыз болуп калат деп жооп берди. А эмне үчүн эркектер деген ошол нерсени Кудай бербегенден кийин карыз болбой кармагандар өтө берет дагы, ал эми бул биздин жаратылыштан, Кудайдан келген биздин ошол бир жүгүбүз үчүн биз карыз болуп калышыбыз керек. Ошол жөнүндө айтып кетсеңиз. Орозону 29 же 30 күн толук кармашыбыз керек. Бул бизге Аллах Тааладан келген парзыбыз. Анан бул аялдардын ошол бир өзгөчө аялдык күндөрүндө биздин орозо кармаган себебибизди бизге бир өзүбүзгө кандайдыр жүк, анан бизди бир кемсинтүү деп түшүнбөшүбүз керек. Бул бизге карата жеңилдик деп түшүнүшүбүз керек. Анткени аял затынын моюнунда төшүк көп, өзүңүз айткандай. Ал баягы эркектей болуп эртең менен чыгып кечинде келбейт, тамак ашын дагы жасайт, ошо орозо кармап туруп кийимин да жууйт дегендей. Бул дагы бир Аллах Тааланын бизге болгон жеңилдиги деп түшүнүшүбүз керек. Анан жана жогоруда айтып өттүңүз, оорулу күйөөсүн болсо дегенде мен эми мен диний ишмер эмесмин, анчалык илимим жок, бирок мен укпаптырмын ошол нерсени. Адам өзү оорулуу болсо дейт, эгер дары ичпесе тура албаса дейт, анан сапарда болсо кармабаса болот дейт, кийин толуктап берет. Анан абдан бир жашы карыган болсо, орозо кармаганга күчү жетпесе, ошондо орозонун ар бир күнүн бир кишинин оозун ачтыруу менен өзү кандай өлчөмдө тамакка мүмкүнчүлүгү жетсе бир күндө, ошончо тамак менен ар бир күндө бирден кишинин орозо ачыруу менен Аллахтан кутулат дейт. Аллах билүүчү. Баары. Андан кийинки сурообуз мына, сиз ушул кыргыз элечегине, баш кийимине көбүрөөк басым жасайсыз. Бул нерсени эч ким көп көтөрө элек убакыттан десем да болот. Жаштыгыңызга карабай ушул элечек биздин мындай бир сыймыктуу, баалуу аялдардын, аял затын бул жерде да бир аруулугун, тазалыгын көрсөткөн баш кийим деп таңазалап келе жатасыз. Мен биринчи сиз жөнүндө массалык маалыматтан окудум эле. Жүз жана кошо бир элечек жана аял деп туруп долбоор чыгардыңыз эле, бул башында бир жакшы бир колдоо менен келаткан. Андан кийин башка бир демилгечилердин артынан миң элечек жана аял деген бир нерсе чыгып кетти, элечек жана энелер деген алар флешмоб жасап. Бул сиздин автордук укугуңузду тебелегендик болбойбу, же болбосо кандай сиздин пландарыңыз бузулуп калган жокпу бул нерсенин негизинде? Жакшы суроо. Жүз жана бир элечек жана айымды өткөргөндөн кийин биз ошол долбоорго катышам деп катышпай калган эже сиңдилер көп болгондуктан биз ушуну миң элечек кылалы деп сөз бергенбиз. Анан айткан сөзүбүзгө туруу максатында ошол долбоорго даярданып баштаганбыз. Анан миң элечек, миң же төмөн элечек деп ат коюп ошол массалык маалымат каражаттарына мен жазгандан кийин ошо башка долбоорлор уюшулуп кетти. Бирок биз ага сүйүндүк. Эмнеге дегенде бул жакшы идея да, улуттун духун көтөргөн, демин көтөргөн. Ошондуктан балким мен жасай албай жаткан жагын, кемчиликтерин толтуруп башкалар жасаса бул сонун нерсе. Бир гана бизге тоскоол болгону аты, биз атын өзгөрткөнгө туура келдик. Анан элечек ээсиз турбасын деп өзгөрттүк дагы. Бүткүл республиканы кыдырып 15 күн кыдырдык токтобостон машина менен. Анан ошол республикалык фотопроект уюштуруп келдик. Жер жерлерде э? Негизи эле бул сөзүңүздө калет жок, анткени бүгүнкү күндө жанагы көчмөндөр оюнунун дагы авторлору көп болуп, негизи көчмөндөр оюнунун автору жок, бул деген көчмөндөр оюнунун автору кыргыз, кыргыз эли, элдики деп айтылган сыяктуу эле. Бул элечек долбоору дагы бул жалпы эле кыргыз аялдарыныкы деп, ошо миң элечектин өткөнү жакшы болду. Андан кийин бул сиз жогоруда айтып көпчүлүк учурда, акыркы учурда басырм болуп келе жаткан бул мусулман аялдардын кийими да. Мисалы үчүн сизди кээ бир жерде көрсөк, элечек жана жүргөнүңүздү көрөбүз. Аны карасак ал деле баардыгы жабык, эч кандай жакшы бир маданияттуу, ыймандуулукка чакырган кийим десек болот. Кээ бир учурда ошол эле бизге тыштан келген хиджаб оронуп кийинип жүргөнүңүздү байкап калабыз. Эми мусулман аялдар кандай кийиниш керек, кандай ыңгайлуу болуш керек деп ойлойсуз? Биз ушул элечекти өзүбүздүн улуттук кийимибиз катары оронушубуз керекпи, же жана сырттан келген нерсени да колдонсок болобу? Билесизби, биринчи маселе бул жерден биз баягы жаратканыбызга баш ийебизби, ийбейбизби? Ием деген киши каалагандай денесин жаа берсин, бирок ошол өзүнүн жашап аткан коомуна мындай өөн көрүнбөгөн кийим менен. Маселен, биздин коомго кара кийим өөн учурап атпайбы? Ошондуктан кара эмес, эми акпы, кызылбы, жашылбы, өзүнө кандай кааласа
өзінің табетіне жараша, мүмкіншілігіне жараша дегендей. Анан, сіз жақшы білгіледіңіз, мен кейде елечек киіп, кейде ұшыл өзіңіз көріп тұрғанда елі киім киім. Хиджаб деген әмі бұл жаңағы қара киім емес, жа бұл киім емес, ұшыл денені ұшындай денгелді жапқан киімдің бары хиджаб, бұл тосмо деген әлі сөзді білдіреді. Бұл жаңағы қара киім хиджаб, анан бұл елечек емес, елечекте дағы тосмо дейлі хиджаб деп қойсық болады да, мәселен. Ошондуктан мен элге айткым келгени ушул элечек долбоорлорун өткөрүү менен кыргыз эли мурунтан эле ачынып чачынбай жакшынакай эле жаратканына баш ийип маданиятын өзүнүн адебин аялдык аролугун сактап келген эле элбиз деп ошол нерсени эле айткым келет. Адам эми инсан унутуучу экенбиз да, унутуп калат экенбиз. Анан балким ошол нерсе унутулуп калды, ошол нерсени эскертип коелу деген жакшы тилегибиз бар. Анан аялзаты колунан келсе албетте улуттук кийим элечегибизди кийип жүргөнүбүз абдан сонун ыңгайлуу. Мен көп практика кылам күндө кийип жүрүп. Бирок жана коомдук жайларда өзүңүз билсеңиз элечегим сыймыгын деп Бишкек шаарында өткөрдүк бир күн кечке жүрүп флешмоб. Ошондо автобустарда түшүп жүрдүк, троллейбустарда ыңгайсызыраак болот экен чындыгында. Анткени этегиңди басат экен, башыңды бирөө сүзүп кетет экен. Анан ошондон кийин биз ушундай чечимге келдик. Элечекти жеңилдетип, анан жапсыраак кылып да орош керек экен күнүмдүк кийгенге деп. Муну мурда биздин апаларыбыз, энелерибиз алар көбүнчө ат менен жүргөн үчүн, же болбосо ушундай бир баягы тоолордо жүргөн үчүн мүмкүн ал жылуулугу жагы менен, салкындыгы жагы менен ыңгайлуукту жаратса керек э. Андан кийинки сурообуз бул коомчулукта бул үйдү көп айтышат. Негизи бул деле менин жеке деле оюма тиешелүү бар. Жанагы биз баардыгыбыз эле кыргыз болгондон кийин кыргыз эли үчүн бир пайдалуу нерсе жасап кетсек кичинекей да болсо деген умтулуу акыркы учурда патриоттук сезим абдан күчөп келе жатат. Бүгүн сиздин ушул биздин кыргыз айымдарын мусулманчылыкка жана же болбосо жабык жүрүүгө, коомду өзүн өзүн алып жүрүүгө ачык жүрүү бул адепсизге жатат деген сыяктуу бир жакшы нерсе менен деле биздин аялдарга пайдаңыз тийип жатат деп десем болот. Бирок ага карабастан көпчүлүктүн ойда ушул сизди кудай актрисалыкка ошол роль ойногого көбүрөөк талантыңызды белгилеп жасагандай ошо белгилеп кеткендей мүмкүн сиз ушул актриса болуп калсаңыз биздин бүгүн кыргыз киносуна же болбосо биздин маданиятыбызга көбүрөөк пайдаңыз тиет беле деген ойлорун айтышат. Бул боюнча жеке пикириңиз кандай? Адам баласы бир этаптар менен өсүп жетип жүрүп отурат экен. Анан эң негизги бул дүйнөдөгү биздин вазыйпабыз ошо биздин жаратканыбызга сыйынуу, ибадат кылуу экен да. Анан бир сөз бар го, мен ал жакта болдум, ал жакта кызыктуу эч нерсе жок экен дегенчи. Анан эгер биз бүгүнкү күндө ошол ийгиликтин туучокусун элге таанылуу, киного тартылуу же дагы башка деп десек биз адашат экенбиз. Кудайга шүгүр, жанагы бир адамды чөлдө жашап жүргөн бир адамды элестетсеңиз, ал ачыкта чөлдө жашайт, удобствосу эч нерсеси жок, анан бир күнү эле аны 5 жылдыздуу отелге алып барып койсо, андан кийин кайра чөлгө алып барса ал адам баргысы келбейт да. Бул ошол сыяктуу жашоо болду да. Мен буга мындай акыл эсим менен ойлонуп окуп ошол исламды таанып келген жолум, ошондуктан кудайга шүгүр. Албетте пикирлер үчүн ыраазычылык билдирем, бирок мен жаратканымды тааныганыма аябай шүгүр кылам, сүйүнөм. Негизи жашоодо аял кишилер ушул оронуп мусулманчылыкка баш ийүү жагы көбүнчө өмүрлүк жарларынын жолдоштордун талаптары ошондой болуп калат, же болбосо өмүрлүк жары бир өзү мусулманчылыкка, мусулман динине бир көбүрөөк берилген адам болсо ошол тарап болуп кетишет. Биздин билишибизче маркум Муктар байке сиздин жолдошуңуз, ал киши анчалык деле бир көп динге бир берилип бир эметкен адам эмес эле. А бул сиздин кандай, кайдан келип чыкты бул ой сизге? Мен ошо театрда иштеп жүргөндө балалык кездеги максатыма балким бир жараткан ушундай жардам берди, мындай бат бат секирүү, бат бат тепкичтер менен мындай жетип баштадым да. Анан турмушка чыккандан кийин ушул нерсе бир кызыксыз болуп, мындан кийин бир жашоонун мааниси жоктой туюлуп баштаган. Ошол учурда изденүүлөрдүн аркасында ошол жолдошум сен ислам жөнүндө бир маалымат алып көрсөң деп сунуш киргизген биринчи. Анан исламды окуп баштаганда мен Толстойду, анан кийин Пушкинди окудум, булардын исламга болгон көз карашын. Анан бул нерсе мага аябай бир таасир калтырган, ошондой улуу адамдардын ислам жөнүндө айтканы. Маселен, Толстойдон бир нерсе суранганда Магомед үчүн, Магомедтин урматы үчүн ушул нерсени кылып койчу деп сурангандары, ушундай нерселер абдан таасир калтырган. Анан мен ушул динди
издеп окуп баштадым, бирок жолдошум жолук кийгениме каршы болгон башында. Анан мен ал кишинин көзү өткөндөн кийин кетим жолукту. Бирок ал жол мага абдан пайдалуу болду. Анткени баягы өзүм үчүн бул жашоону кантип жашаш керек деген нерсени аз да болсо үйрөнүп түзүп алдым десем болот. Көпчүлүк бул сиз жөнүндө бул маалыматты билбейт экен. Мен өзүмдүн угуп калган жерим бар. Сиз деген биздин белгилүү актриса Таттыбүй Турсуналиеванын бир тууган эжесинин кызы. Мындан келди кандаш бир тууган болосуз деген маалымат бар бизде. Бул боюнча эмне айтып бере аласыз? Мамам менен бир тууган, тай эжем болот. Эми Турсунбаева мен үчүн бир кумир же бир авторитет адам деп деле айта албайм. Таланттуу айым, сулуу айым болгон. Анан ошо эми энемдин бир тууганы болгон ошол. Бүгүнкү күндө ошол таттуу эженин кызда кызы менен баласы менен бир тууган катары катышып туруу мамилеңиздер барбы? Ооба, эми баягы чоң бир событиялар, чоң бир мааракелер болсо же дагы бир нерселер болсо катышабыз. Эми күндө киришип чыгышпайбыз, бирок жакшы байланышыбыз бар. Уулдарыңыздын тарбиясы кандай? Алар көбүнчө ошол бир атасын жолдоп ошол кишинин таланты же болбосо ошо кишинин өзгөчөлүгүнө көбүрөөк ооп турабы, же болбосо сиздин чыгармачыл жагыңыз жана бүгүнкүдө ошо мусулманчылыкка баш ийген жагыңыз көбүрөөк барбы? Менимче атасы жагы көбүрөөк. Балдарым азыр англис тилдүү мектепте окушат. Анан албетте Аллахтын астындагы парыздарын аткарат. Бул милдеттүү түрдө ар бир эненин иши деп билем, жаратканы менен тааныштырып коюу. Бирок алар көп саясатты сүйлөйт. Мен саясатка барышын каалабайт элем. Бизнес жаатын көп сүйлөшөт. Менимче бул ушу атасы жактан көбүрөөк таасир алган болуш керек. Айжанайым, абдан кызыктуу маек болду. Бирок мына сөзүбүздүн аягында мен дагы бир жолу ушу биздин айымдарга кайрылып өзүңүздүн жеке пикириңизди, анткени кийинки учурларда биздин айымдардын арасында ушу үй бүлөдө эркек киши эки аял алуу же болбосо ошол экинчи аял болуп баргандан кийин биринчи аялга басым жасоо же болбосо экөөнүн пикир келишпестиктери тууралуу абдан ар кандай ойлор айтылып жүрөт. Негизи эле биздин коомдо мүмкүн бул качандыр бир мурунку жылдары бул нерсе бул жаратылыштын табигаттын нерсеси же болбосо ошо үй бүлөнүн мыйзамы катары эле кабыл алынгандыр мүмкүн. Үйлөнүү, төшүк жаңыртуу же болбосо ошол эле инсандын баласы көп болуу деген сыяктуучу. Бүгүнкү күндө биз тирешип турабыз, анткени көпчүлүгү бул нерсе жат, кереги жок десе арасынан колдогондор бар. Ошо бир үй бүлөдө эки аялдын жашоосу жана балдарга тарбия берүү боюнча сиз кандай маани бересиз? Эми бул баштагы иш да. Менимче элдин баарына эле маалым. Тагдырыңа жазылган нерсени көрөт экенсиң. Эми бул нерсе пландалып жасалбайт да. Мен барып чоңойгондо бирөөнө экинчи аял болом деп эч ким айтпаса керек. Тагдырга жазганды көрөт экенсиң. Анан ошол нерсени мындай татыктуу көтөрүп кетүү ал өзүңдүн колуңан бир көз каранды болгон иш экен. Анан күйөөгө болгон сый урматың, бул эми адамгерчилик жак менен айтканда. Анан дин боюнча алганыбызда исламга чейинки жашоодо эркектер 100-200 чейин аялдарды алып кайсынысы ким экен деле эсинен чыгарып көңүл бурбай ушундай бир акыйкатсыздык маал болуп турган кезде ислам дини ушу адамзатына келип анан 4 аял менен чектеп койгон да. 4 аял уруксат берүү эмес, 4 аял менен чектеген, 4-төн ашырбагыла деп. Бирок ошондо дагы динде келет, эгер адилеттүү болсоңор деп. Адилеттүү боло албасаңар анда 1 аял менен гана чектегиле деп. Демек бул исламда сөзсүз түрдө 4 аял алуу деген жок. Бул фарз эмес, бирок бул нерсе арам дагы эмес. Исламда бул мүмкүн ушундай нерсе болот деген нерсе. Ошондуктан биздин коом бул нерсеге дайын эмес деп эсептейм. Эмнеге дегенибизде ошол эркек бир аялын деле багалбай атат. Азыр көбүнчөсү эми баардыгы дебейм, бир аялын, бир аялынын балдарын деле багалбай аткан заманда эки аял алуу ага жүк болуп калат. Анан ошол эркектин бир эми өзүнүн эгоизм болуп калат го дейм, өзүн эле ойлогондук болуп. Анан эгер бир илимдүү исламды түшүнгөн колунда бар адам болуп эки аял алып ошол экөөнү тең бактылуу кылып ошол эки аял тең ага Аллахтан келген аманат экенин билип туруп мамиле кыла турган болсо албетте бул нерсеге биз жок дей албайбыз, анткени Аллах Таала уруксат берген нерсе.
Да, бірджолу, майыңызге чоң рахмат, қармаған орызоңыз қалу олсын. Егерде ұшылу біздің елешекті қолды, жолысы негізіле біздің қырғыз аялдарына имандылыққа бір өзіңіздің жеке пікіріңізді ортаға салу деген сияқты тема осы, біздің студиямызға келіп, бізменен тығыштешіп тұрыңыз, ешіңізге келіп қалайыз. Рахмат, чоң рахмат. Ушын менен Манилим Айыгыз соңына чықты. Сіздерге бүгін Оймо Арт студиясының негізді өтісі Айжан Ақылбекова келіп мәйе құрперді. Бір үнімен Үміт Мұқамбетова алып бардым. Қайрадан кезішкенше саламатты болыңыздар.